Бүгүн Ала Тоодо көктөм, Ала Тоо журналына жаз келди. Бүт калемдештеримди куттуктайм. Биз үчүн майрам, биз үчүн тарыхый окуя. Сөзүмдүн башында мен эки адамдын атын эскере кетким келет. Бул бизге калган керээз мурас. Эң ириде ушул журналды өз баласындай багып, асырап, аягында пенсиясы менен чыгарган, мындан 2 ай мурун көз этип кеткен кыргыз эл жазуучусу, эмгек баатыры Кеңеш Юсуповго рахмат айтмакчымын. Анан кыргыздын бир мыкты жигити ада көз өтүп кетти, Тилек Мураталиев деген. Ушул Ала Тоо журналынын очогун өчүрбөй, тамызгысын жандырып, бүгүнкү күндө жеткизишти. Анан акыркы 2 жылда ушул журнал чыгыш үчүн баштан аяк эмгек кылган, бизди сүрөгөн, колдогон, сунуштарга кол койгон ошол кездеги вице премьер Эдил Байсаловго, бүгүнкү министрибиз Мирбек Кемеровичке жана мамлекет башчысына чоң рахмат айтмакчымын.